Sizin sabaqlarınızdan Allah'a ant berip atkara albay kalsa kaffara kılış gerek dediniz, kaffara kanday kılar? Kaffarat bir adam ant içip, uşunday kılam dep, kasam içip, kıla albay kalsa bir kulda zattıqa çıgarat. Bir kul, hürrem, kul, oşona zattıqa çıgarat, satıp alıp. Biro андай жоқ та базар дейм, азыр жоқ, кыйын азыр. Не кылат? 10 камбагалга үстү баш кийим алып берет. Же 10 камбагалды bir gün тойгузат. Эрте менен bir mal, кечинде bir mal. 3 mal окат ичкен бул орустардан келген тартип, бизде 2 mal деле болот. 11'de bir жейсин, ана saat 6 ошо менен бүттү бардыгы. 2 mal окат ошо менен бүтөт. Ал да колуң ага эмес, өзүңө жок окат. Не кыласың десе, анда 3 gün ороза кармап бересиң. Нафил. 3 gün. Oşa menen kutlasın kaffaratın. Darat algan çaktı bagındатын ubak ötüp kete turgan bolsa tayanmalı okusa bolo. Жоқ. Tayanmalbaysın, darat alıp gelesin, ubak ötüp ketse kazasını okuysun. Ubak ötüp ketse okuy turgan ekili namaz var. Birincisi janaza, ikincisi ayt namaz boldu. Kalgan namazlar ubak ötüp ketet dep kaltırbaysın. Musulman adam sportsmen boluş gerek be? Жоқ, şart emes, bирок денсаулыгы чың болгон аракет кылыш керек, өзүн машыгып караш керек. Ошого кирип алып өмүр бою чуркап жүрүш шарт эмес. Бирок денсаулыгы чың болуп машыгып, ошол денсаулыгын караш милдеттүү. Анткени хадисте айтылат, күчтүү мусулман күчсүз мусулманга караганда Аллах Таалага жакыныраак. Улак чапкандар, башкалар эң жок нерсе. Бирок улак чапканда барып, улакта кыра кылып, жана ушундай чыгып кеткен азыр. Колунан тартып алып койсоң, аны жанындагы жан-жокөрү келип, "Сен эмне тартып алдың?" деп уруп, андай уят болот, андай нерсе. Тартип менен болуш керек. Футболдун тартиби бар, волейболдун тартиби, улакка келген табий тартип болуп кетти. Улакка бардыгы мафия менен барат. Аксакал ошо мафиянын чоңунан кетип алса, колунан тартып алып койсоң, күчтүү адам бар тартып койсо, келип коркутуп камчы менен нукулап өлтүрүп койгонго чейин барат. Арам ошенткени. Арам. Колунан келсе барсың, барбаса отурсун үйүндө, катынын жанында. Арам ошо нерсе. Ошо жерде адам айтпаган сөздө сөгүнөсүн улакта. Андай бу атты башка, чаппа башка. Сөгүнбө. Аксакал улакчылар дурматта. Ал эң жакшы спорт. Аттын тарбиясы, анткени пайгамбар айтат, алейхиссалам айтат, аялың көңүлүн алып, махаббат болсун деп өткөргөн убактың, атыңы тарбиялап өткөргөн убактың бош убакыт деп айтылынбайт. Сооп болот дейт. Бирок ошо сооп болгон десең арамга биздин кыргыз байлар алмаштырылган туура эмес. Айткыла балдарга, улакчы балдарыңарга, барганда сөкпөсүн, башка кылбасын. А жерде күчтүн иши. Төргөсөң анда келип, катымга барып төргөтүп отуранда. Күч атасын тааныбайт ошо жерде. Тартип менен болуш керек. Уят эле болдук ушу биздин жаллабат өрөн, чынбы? Каерден улактан жаңжал бизден жаллабаттан чыгат. Өлүп аткандагы бизде, башкасы дагы бизде, мушташып атканы бизде, разборкасы бизде, шарманда болду. Таластар жөн эле чагып атат, жакшынак тартип менен болуп. А лейлек жөн эле чагып атат. Жаллабат эле бир бала болуп кетти. Адалды арамга чыгара турган болуп калды. Дараттын парзын аткарып, масы кийсе болот. Күн суук экен, эртең менен жууганда тараттын парздарын бетин жууду, колун жууду, путун жууп, башына мас тартты, мурдун чайкаган жок, оозун чайкаган жок, масыны кийип алса боло берет. Анткени тараттын парздары толук болсо, тарат бүткөн болот. А калгандары алса анда метте жакшыраак. Ажылыктан түшкөн каражаттан имамдар айлык кылып берсе болобу? Абдан сонун болот. Ошентип мен бергем. Аны иштен кетип калдым, ошон үчүн бербей калдым кайра. Азыр айлык беребиз, Түркиядан келген акча, бирок ал түгөнүп калса эмне кылабыз билбейм. Үйдө же офисте балык, попугай бакса болобу? Ошол бага турган балыктын түрү болот. Анан о базоргондо кайырмага бир чоң эле балык тутуп келип туруп капас салып койсоң болбойт ал. Ошол капаста жүрө турган балыктын түрү бар, ошолор болот. Бөдөнө, бакма бөдөнө болот. Анан бедеге барып тутуп келип сайрап коюп, жана катынын издеп сайраган, ыйраткан бөдөн ал зулумдук, о жакшы эмес. О анча жакшы эмес. О попугайды коюп берсең кайра күнөөкөр болот, өлүп калат. Жей албайт о попугай. Туулганда чоңо тастаган, капаста туулган попугай. Аны ишке чыгарып берсең ал өлүп калат бир паста. Ал болбойт о попугай андай. Орусиядан жанагы көп сүт берген уйларды алып келип туруп, биздин жайлоого кое берсең, капталда кетип тоголом чөтүмүш бинтип. Жанагы донский аттарды алып келип үйүргө кое берсең, о биздин жанагы жайлоо бар, бу жакта кымыз чыгарган эмне эле?
Serv yok. Servin. Servin geçsen toğulan düşüp ketip, o aktarsın tağılasın, aygırını var. Toğulan konboydan ketip. Alar teki jerde bagılgan aygırlar da, alar bizge jarabaytı. Toğulan düşüp ketip naraka. Zot aygırlar. Qaza namaztardı Quptandın 3 rekat vitir vaciptin aldığında okusa bolovu. Bolot. Qaza namaztardı bardık uçuda okuyu veresinger. Gün çıgıp atkanda, gün batıp baratkanda, gün çak düştü 3 yıl vakitte okulbaydı. Kalgan bardık vakti qaza namaz okulu veret. Qaza namaz qazan aytılavı, je Quptan aytılgan azamen okusa olavu. Qaza namaztar qazan özünçe aytılat, aytkanı sünnet. Ün çıkarıp oturuyor, şimdi öyle sekin aytı öyle okuyu veresin. Eğer de 5-6 qaza namaz çoğult okusan, bardığına bir azan aytıp, her birine qomat aytı okuyu veresin. Quptandın azanı, Quptandan keyin okulgan qaza namazlarga tiyешеси жоқ, ал ошо өз убагында. Namazdan keyin zikir tartpay эле койсо ооба болот. Жанагы qaza namaz okuгандан keyin tasbih толтуруш керек, шарт эмес. Жаңы төрөлгөн балага азанды сөз молда айтыш керек, бир ата сөз айтса болобу дейт. Молда айтыш шарт эмес. Молда айтыш шарт эмес, ким айтса дагы жарай берет. Бирөө менен урушуп кетсе, бетке урса болобу дейт. Болбойт. Болбойт. Не кылыш керек экен? Итти emip чоңойгон койдун эти адалбы дейт. Ит кой тууп өлүп калып коосуз калган ит канча тууган канча эмип чоңойтуптур. Коз итти эмип чоңойтуптур, адалбы дейт. Адал боло берет, анткени ал кой мындай мукаллаф эмес, адал жегенге буйрулбайт да. Кой адал боло берет эти. Иттин сүтүн эмип чоңойсо деле. Анткени кой өзү адал жаныбар. Анын жеген оокаты мындай арам болушу адал болуш шарт эмес. Эми бирок таң каласың, кээ бир ушуну сурай берет. Кантип эле ушундай бардык жер ушундай болуп кетсин. Жанагы тоок өлүп калса, ичинен тукум чыкса, ошол тукумду жесе болобу деп сурай берет. Тукум өзү 5 сом базарда. Чоң тооктуку, кичинеге тооктуку япондуку 3 сом. Жакшылап сону бекаран берип кое берет. Ошону менин кымбат убактымды сурап 10 мүнөт кетирет. Ыргыты бер тукумдун аракы. Aslında bolot. Жесең болот. Бирок ошо сурообу. Азыр токчулук заман, алхамдулилла. Адамдарга таң каласың. Каяка кетип калды? Мынакей. Ой. Бир жака чыгып кетип калды да, булар билбей калдым. Каяка кетип калды, билбей калдым. Болду, келди. Наристенин кулагына башкая сүт саап койсо, ага махрам болуп калабы дейт. Муну азыр эсимен чыгып турат, айтып берем иншалла китептен карап. Анткени бир тамчы оозунан кирсе ушундай, ошондон кирип азык боло турган болсо, анткени кулактан суу кирсе орозо бузулбайт, бирок май кирсе орозо бузулат, сүт май өкүмүндө. Демек кулактан кирген сүт дагы адамдын денесинде пайдасын тийгизиши мүмкүн, махрам болуп калыш ыктымалы бар, бирок китептен караш керек. Азыр эсимен чыгып атат муну. 4 жашар баламды Маккага же Мадинага каарылыкка берсем болот. Сен көжаңга берге бер. Мына эң чоң каарыңар. Канчалык дүниөлүк конкурстарга катышкан мына каары. Жөн адам эмес. Ушу мачитиңерге жарасын деп, бирлан каары экебиздин имам Дамбулдабыз айтып атып, ушакка суранып келгенбиz буну. Ушуга бергиле. Мындан асса башка жака апаргыла. Көп жерде мындай жок. Көп жерде жок. Канча конкурстарга катышып келген дүниөлүк. Илимди өзүңүн жериңдегини бүтүргөндөн башка жака барасың. Аттап кетпейт илимди. Бетине суу тийсе, аллергия болуп жатса, даратты кандай алат, таямын кылат. Кургак дарат алат.